Bilim tarmağı önügüp жаңы мекемелер ачылууда. Бул жолу Баткенде бир күндө 8 мектеп каалгасын ачты. Анан ичинен Бузурман Ходжаев атындагы билим уянын кызыл тасмасын президент Садыр Жапаров кесип, калган 7 билим берүү мекемесинин ачылышына аралыктан старт берди. 100, 150, 225, 275 орунга эсептелген окуу мекемелеринин ачылышы баткендиктерди кубанычка бөлөдү. Баткен районунун Аксай айылында 275 орундуу мектеп каалгасын ачты. Бузурман Ходжаев атындагы мектептин ачылышына президент өзү катышкан. Садыр Жапаров билим уянын окуу класстары, спорт залы жана ашкана, китепканасын көрүп чыкты. Окуучулар билим алуусуна абдан ыңгайлуу, жакшы шарттар түзүлдү. Буюрса жакшы. Президенттер, министрлер чыгат го деп үмүттөнүп турабыз, балдарыбыздан патриот балдар. Билесиздер, азыр чындыгында кыйынчылык мезгилде окуп аттык эле, бул жерге келсе жыргап эле калат балдарыбыз. Эң алды мына бүгүнкү тасмасы кесилип жаткан Бусурмангул Ходжаев атындагы мектептин жана бир топ социалдык объектилердин онлайн форматындагы ачылышы менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктайм. Аксай айылындагыдай эле кубанычка Баткен облусунун башка айылдарынын тургундары дагы бөлөндү. Алсак, Баткен районунун Төрткүл айыл аймагында Чоң Тала орто мектеби ачылды. Аземге президент аралыктан күбө болду. Бул бөбөктөр Чоң Тала орто мектебинин окуучулары. Жаңы билим уяда жаш мугалим алгачкы сабакты өтүп жатат. Мектепте 28 мугалим эмгектенет. Эски мектебибиз чек арага өтө жакын болгондуктан балдар үчүн кооптуу. Чек ара жаңжалында снаряд түшүп, өзү корпустарыбыз жабыркап, аны кайрадан мамлекеттин эсебинен оңдоп түзөө жүргүзүлүп, кайрадан ишке кирип, бүгүнкү күндө 337 окуучу 2 сменада сабак алат. Мектеп заман талабына шайкеш, окуу класстары заманбап эмеректер менен жабдылган, ичи жылуу, электр энергиясы менен жылытылат. Сметалык баасы 83,199,000 сом, 225 орундуу типтүү мектеп. Өзгөчөлүгү бул азыр жылытуу системасы электронный болду, баардыгы эме конвекторлор менен жылытылат. Электр энергиясына болгондо жок, биз трансформатор жанына кошумча электр энергиясы өчө турган маалда эме генератор кошумча өчкөн убакта уже сразу генератор менен жылытуулук берилет. Ток берилип, ошон менен жылынат. Чек арага чектеш айылда ачылып жаткан мектепке жергиликтүүлөрдүн кубанычында чек жок. Айыл эли билим уядан элдин керегине жараган атуулдар өсүп чыгарына ишеним артып турат. Сүйүнүп, келечекте ушул мектебибизден жакшы билимдүү, илимдүү балдар чыгат деп үмүт кылып атабыз. Келечекте ушу Кыргызстанга кызмат кылган министрлер чыксын, жакшы спортсмендер чыксын ушу мектебибизден. Биз негизи кубанычтабыз да. Ал эми Карабак айылында 100 орундуу билим уя пайдаланууга берилди. Анын ачылышына президент онлайн катышты. Эми жаш окуучуларды бул имарат билимге жетелейт. Мектеп былтыркы каргашалуу окуяда снаряд түшүп биротоло күйүп кеткен. Анын ошонун ордуна ушундай заманбап жакшы жаркыраган мектепти мамлекет куруп берип, сүйүнүп бүгүн ачып сүйүнүп турган учурубуз анан. Эми чек арага чектеш айылдын балдары жаркыраган мектепте окумакчы. Сапаттуу билим берүүгө бардык шарттар түзүлгөн, имарат электр энергиясы менен жылытылат. 1016 бала окуйт. Класстар З класска чейин. Класс кабинеттер жетишпегендиктен ушул кошумча корпус салынды. Бардык шарттары бар, бардык санузелдер дагы ичинде жайгашкан. Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагынын Жаш Тилек айылында болсо 275 орундуу мектеп каалгасын ачты. Билим уянын курулушу 9 жыл мурун башталып, бирок бүтпөй турган, убак сааты чыгып, эми окуучулар кубанууда. 2014 жылдан бери токтоп турган мектебибиз курулушу бүтүп өтө айыл элинде, өз окуучуларыбызда, коллектив арасында өтө кубанып турабыз. Бул үчүн ушул Садыр Жапаровдун келечек муунду колдоп ушундай имараттарды бүтүрүп балдарга шарт түзүп бергенине терең ыраазычылык билдиребиз. Алда кааласа мындан ары биз балдарга татыктуу билим берип, келечек муунга эң сапаттуу балдар чыгарганга аракет кылабыз. Жаш Тилек мектеби жаңы жылдын алдында окуучуларга белек болду. Алар мурда ашар жолу менен курулган билим уяда окуса, эми заманбап мектепте билим алмакчы.
Баткен районунун Кызылбел айылында 150 орундуу кошумча корпус каалгасын ачты. Мында билим берүүгө зарыл шарттар түзүлгөн. Компьютер, интерактивдүү такта, интернет балдарга сапаттуу билим берүү үчүн колдонулмакчы. Баса билим уяда окуучулардын коопсуздугу үчүн видео байкоо жүргүзүлүп турат. Предметтер үчүн ылайыкташтырылган кабинеттер бар. Бул жакта дагы жаңы мектепте дагы ушундай негизги предметтер: химия, физика, биология сыяктуу предметтерге атайын шарттары менен мына бизге бүгүн пайдаланууга берилди. Билим тармагында жыл ичинде көптөгөн жетишкендиктер болду. Алсак 2023 жылы өлкөдө 100 мектеп салынуу пландалып, анын 78 пайдаланууга берилди. 1200 мектепке 25000 компьютер, сканер, принтер жана башка жабдыктар да тапшырылууда. Ошондой эле жыл ичинде бала бакча көйгөйүн чечүү үчүн бир талай иштер аткарылган. Билим берүү министрлиги быйылкы жылдын жыйынтыгынан маалымат берди. 1,447,717 баланы түзөт. Башкача айтканда, балдардын билим берүү системасында келүүдөгү өсүү динамикасы дээрлик 30%ден жогорулап жатат. Ошон үчүн биз жана мектептердин жетишпестиги, мугалимдердин айрым учурда жетишпестиги, ошондой эле класстардагы окуучулардын көптүгү мына ушул абал менен дагы белгиленет. Билим министри Доктургүл Кендирбаеванын айтымында бир эле билим уяларын салбастан билим сапатын жогорулатуу багытында дагы бир талай иштер аткарылып келет. Быйылкы учурда 260 бала бакча толугу менен ошол ылайыкташылган айыл өкмөт берген тапшырган имараттардын базасында кайрадан ремонттолуп, санитардык техникалык шарттары түзүлүп, ушул жерде буйрусса биз толугу менен кыска мөөнөттө жолсу 3 сааттык өнүгүү программаларына 40000ден ашык баланы түзөбүз. Ал эми туруктуу жумуш менен 5000ге жакын бала бакча кызматкерлери туруктуу иш менен камсыз болот. Өлкөдөгү бала бакча көйгөйүн чечүү үчүн быйыл өкмөттүк акселератор программасы иштелип чыгып, 900 баланы тейлеген үй түбүндөгү 36 бала бакча ачылган. Бул үй түбүндөгү бала бакчалар, азыркы учурда ачылган бала бакчалардын көпчүлүгү 36 бала бакча ачылды үй түбүндө. Мында ушул мурда биз жана мектепке чейинки билим берүү билими жок болсо деле ачууга уруксат бердик, ачып иште баштасын деп. Биз андан ары окутуу курстарын жүргүзөлү деп. Бирок азыркы учурда иштеп ачкандардын баарыгы ушул педагогикалык билими бар кишилер иштеп жатат. Кадимки эле бала бакчадан айырмаланып ошол үйдүн ичинде үй шартында иштеген эле айырмачылыктары бар. Министрликтин жыл жыйынтыгында билим тармагындагы бир талай аткарылган иштерден маалымат берилди. Алардын ичинде мугалимдердин айлык акысы көтөрүлгөнү, билим берүү мекемелеринин салынышы жана оңдолушу, имараттарга интернеттердин туташтырылышы, санариптештирүү багытында аймактагы мектептерге жаңы компьютерлер, сканерлер, принтерлер алынганы айтылды. Ошондой эле билим тармагын өнүктүрүү багытындагы келечекке коюлган пландар талкууланды. Телегайталиев Аскар Маратов, ЛТР, Жумасерип.